San Rabia boyunca ben geçe tünü bir ekilerde kavarın uktum. Çındığında öte ökünüştü. Ben bu nerseni buğa çeyin San Rabia özü dağ aytıp atkan. Buğa çeyin Esenbayga daproska çakırdı. Anan al jerden köp degen mындай korkutuu oldu degen маселелерди айтып көрүп мен сразу ойлодум мен дагы бир ушундай бир туура эмес мыйзамсыз да иштерди баштап атат окшойт депчи. Ан эрте менен колдон келишинче мен ошо уккандан кийин түнү дагы барып бирок эмеге жол калган жокмун San Rabia'ga. Бирок адвокаттар менен байланышып көрдүк да. Эми ушул жерде канча мен ойлогом, мен буну бир кармап жөн гана бир мындай тинтүү иштерин жүргүзгөндөн кийин кайра мындай бир кой берет депчи. Себеби бүгүнкү күндө San Rabia 4 айлык боюнда бар экен. Анан 2 жашка чыга элек кызы бар. Эми ушундай жаш кызды боюнда бар кызды мындай камабайт деген мындай эч кандай жаман оюм жок, кайра кеткем да. Эрте менен ушундай 48 саатка жаапты деген уккандан кийин колуман келишинче ар жак менен байланыштым. Ошондо буга заявление жазган билип Баяна Кулубага байланышка чыктым. Эмне себеп болду, кандай себеп болду, эмнеге мындай нерсеге бардың депчи. Мен Баяна дагы айтып атат, бул жерде акча талап кылды. Мен башында 2000 доллар бергем, мен кийин да 2000 доллар сурады, ушундай болду депчи. Мен айтып атам, эмне үчүн сага 2000 доллар, сен эмнеге кайсы кылган ишиңе сен 2000 доллар бересиң? Эмнеге депсем, ал ачыгын айтты. Шайыр ташыйып, шайырдын видеолору чыгып кеткен, ошону өчүрүү үчүн. Анда шайыр өкөңдүн ушул нерсени кылбай эле эми жердеши чакырып эле өзү менен жөн гана сүйлөшүп чечип алса болмок экен, өкөң кылган туура эмес болду дедим. Эми көп сөз болду ал жерде. Эми мынтип акча талап кылганда болбойт да депчи. Эми мен айтат элем, San Rabia эч качан акча талап кылбайт, мен ишенбей турам. Эми бул жерде эми мен буга чейин да айткам, коркутуу болуп атат, камайм деп атат дегенде, абайла ар кандай жол менен кармап пастава кылып коюшу мүмкүн, эч кимге ишенбе деп айткам да. Бирок тилекке каршы эми тилин тапкан Баяна болду окшойт, ошол аркылуу бүгүнкү күнү кармалып отурат. Айгер ошо Баяна Кулованын айтканы туура болсо, мыйзам боюнча коррупцияга шектелип алган дагы, берген дагы күнөөлүү болуп эсептелеби же алган адам эле эсептелеби? Негизи бул опузалап коркутуп алып атат да. Чындыгында эгерде берген дагы алган дагы өзү кармалыш керек да. Баянаны дагы бул жерде эми Баянана мен айттым, сен эмне үчүн бул нерсеге бардың? Себеби бул мындай бүгүнкү күнү бул положениясын көрүп атасың, жаш кызын көрүп атасың десем, мен билген жокмун, бул эмес болчу депчи. Эми буга чейин 2000 доллар, мен айттым, буга ишенген жокмун, силер билип туруп эле бул нерсени жасадыңар, бул кудайдын астында туура эмес депчи. Анан эми бүгүнкү күнү 4 айлык боюнда бар, 2-ге чыга элек кызы барды үй камагына чыгарып деле жумушун алып барышса болмок. Бирок мен айтат элем, San Rabia бир жака качып кете турган, же болбосо бир жака кетип кала турганга деле кете турган деле кыз эмес эле да. А эгер ошондой болго турган болсо, азыр бул жерде Баяна Кулованы дагы суракка чакырып, ошондой эле 48 саатка камакка алышы керек беле? Себеби бергендиги азырынча далилден элек да. Ооба. Себеби Баяна Кулова деле жалган маалыматты айтып коюшу мүмкүн да, туурабы? Ооба, эми бул по факту мындай кармалды, акча менен видео эмелер менен кармалды деп атат да. Анан ушунчалык бир странный, мындай таң калыштуу болуп атат.
Ап келген курьер таксист өзбекстандык таксист болуп да чыгып атат да мен ушунчалык бир мындай бардыгын бир мындай атайын бир жасалган иш да. Эми билесиздер Санрабия буга чейин аны бир канча коркутууга карабастан өзүнүн ой пикирин, сын пикирин айтып жүргөн. Аны эми көп эле Санрабия сен сен пиар деп жүргөн, сен постторун чыгарып жүрдү деп атат. Туура мен сузакты карындашым катары мен иштешчүм Санрабия менен. Шайлоо учурунда дагы чоң жардам берген. Бир эле мага эмес, ошо Шайыр Ташиевке дагы жардам берип, аны дагы алып барган жумуштарында постторунда чыгарып жүргөн да. Бүгүнкү күнү мен ушунчалык бир таң калыштуу. Бул жерде бунун Санрабияны курчтугунан, жазганынан, акыйкат сөзүн айтканы үчүн же ушундай бизге тийиштүү бир нерсе болуп калды деп атам да. Өтө бир таң калыштуу болот. Ошондуктан мен Санрабия эч качан акча талап кылып, так мынча акча бересиң дегенге барбайт эле. Булар эми өздөрү акча берип, кийинкисин да берип кармакты деп эле айтат элем да.